Барыңыздар кутман кеч, биздин 7-чи каналдын көрүүчүлөрү, сиздер сайтка саякат берүүсүн көрүп жатасыздар. Интернет желесинде кандай кызыктуу жана орчундуу жаңылыктар болуп жатат, кененирээк таанышыңыздар. Акча юбилей тойго кетти деген болбосун. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Белгилей кетсек, өкмөт башчы президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров бүгүн 7 облустун башчыларын Бишкек менен Ош шаарларынын мэрлерин чогултуп, отчетторун 2024 жылга карата пландарын укту. Жыйында Жапаров облус жана райондук өнүктүрүү фондуларына жалпысынан 3 миллиардка жакын сом түшүп, анын 2 миллиардка жакыны иштетилгенин белгиледи. Өнүктүрүү фонддору деп аты атап тургандай каражат өнүктүрүүгө гана жумшалсын. Юбилей тойлорго кетти деген сөздөр болбосун. Пайдалуу иштерге сарпталышын көзөмөлгө алгыла, багыт бергиле, деди Жапаров. Ал ошондой эле бир жумалык окутууда өнүктүрүү фонддору менен эффективдүү иштешүү, бизнес пландарды түзүү боюнча маалыматтар берилерин кошумчалады. Ош шаарындагы бала бакчада тартылган видео интернетке тарап, анын директору кармалды. Ошто диний сабак өткөрүлгөн бала бакчанын директору милицияга пара берүүгө аракет кылган. Бул тууралуу Ош шаардык милициясына билдиришти. Маалыматка ылайык, Ош шаардык ички иштер башкармалыгы менен улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери биргеликте Биби аталыштагы балдар бакчасынын ишмердүүлүгүн текшеришкен. Анткени буга чейин интернет тармагына аталган балдар бакчасында башка улуттун кийимдерин кийгизип, диний сабактар өткөрүлүп жатканы тууралуу видео тараган. Текшерүү иштеринин жүрүшүндө 19 январда бала бакчанын жетекчиси өз кызыкчылыгын коргоп, жогоруда аталган фактылар боюнча текшерүү иштерин токтотууну көздөп, милиция кызматкерлерине 20 000 сом пара сунуштап, аны берип жаткан жеринен кармалды. Пара берүү учуру фото видео менен тастыкталган. Азыркы учурда аталган факты боюнча Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматы тарабынан кылмыш кодексинин 354-биринеси менен козголуп, ыкчам тергөө амалдары жүрүүдө. Эмне үчүн Трамп республикачылар арасында мынчалык популярдуу? Аны сүйсөң да, жек көрсөң да ал кайтып келди. 2024 жылы республикачылардын атынан президенттикке ат салышып жаткан АКШ'нын мурдагы президенти Дональд Трамп Айова штатындагы кокустарда жеңишке жеткенден кийин өзүнүн фавориттик ордун бекимдеди. Анын жеңиши ага бардык башка талапкерлердин доошун кошуп эсептегенден да көбүрөөк доош алып келди. Кийинчерээк алгачкы дебаттарда көп талкуу жаратып, бирок ийгиликке жете албай жарыштан четтеп калган биотехнологиялык ишкер Трамп мырзаны колдоп чыкты. Эгерде Трамп мырза талапкерлигин камсыздап 5 ноябрга белгиленген шайлоодо жеңип чыкса, ал АКШ'нын азыркы тарыхында өлкөнү башкарып, андан кийин шайлоодо утулуп, кийин кайра бийликке келген биринчи президент болмок деп жазган ал. Казакстандын тышкы иштер министрлигинде өткөн маалымат жыйында журналисттер министрликтин расмий өкүлү Айбек Смадияровдан орусиялык журналист Дина Канделакинин билдирүүсүнө Казакстандын реакциясын сурашты. Эмне деп жооп берем? Эң өкүнүчтүүсү ушундай сөздөрдү айткандардын баарына жооп бере берсек, өзүбүздү унутуп калабыз. Канча ички көйгөйлөрүбүз бар? Ошого токтололу. Ар бирине көңүл бурсак, убакыт жетпей калат. Социалдык тармактарда чыр чатакка баргандан көрө иштейли, деди ал. Ошондой эле тышкы иштер министрлигинин расмий өкүлү Канделаки Казакстанга киргизилеби же жокпу деген суроого токтолду. Бирөө жакпаса үйүңө киргизбейсиң. Биз да ошондой кылабыз. Керек болсо чара көрүлөт. Мамлекет муну эч качан кечирбейт. Ал Казакстанга келбейт, келсе кирбейт, деп жооп берди Смадияров. Дина Канделаки казакстандыктарды маңкуртка салыштырган болчу. Буга Казакстандагы темир жол станцияларынын аталышын өзгөртүүнү жактырбаганы себеп болгон. Ким Чен Ындын кызы Түндүк Кореяны башкарабы. 10 жаштагы Ким Чэ У Түндүк Кореянын лидеринин экинчи кызы. Атасы кызын 2022 жылдан бери эл алдына алып чыга баштаган. Ал атасы менен бирге ракета сыноолоруна жана аскердик параттарга күйөө болуп келет. Дал ушул себептерден айрым аналитиктер Ким Чэ Уни атасынын мураскору болушу ыктымал дешет. Мамлекеттик маалымат каражаттарынын жарыялаган сүрөттөрүнөн анын атасынын жанында жүргөнүн көрүүгө болот.
Balasын савап, андан соң көмүгө киришкен атене кармалды. Бул тууралуу подробно оз сайтынын кабарчысы билдирүүдө. Аял менен күйөөсүнүн кепиндилген кичинекей баланы көмүп жатканда тартылган видео интернетте тарауда. Соцтарма колдонуучулары видеодогу өзбекстандык үйбүлө экенин, Орусиянын аймагында жашарын билдирди. Алардын өздүгү такталып камакка алынды. Бул ишке балдардын акыйкатчысы аралашып, жагдайды иликтөө өтүнүчү менен укук коргоо органдарына кайрылган. Андан соң окуя дыкат иликтенип, аял 28 жаштагы Анжиян облусунун Жалал Кудук районунун тургуну экени аныкталган. 2016 жылдан бери жолдошу менен Новосибирск шаарында жашайт. Видеодогу наристе алардын 2019 жылы туулган кызы экени аныкталган. Новосибирск шаары боюнча тергөө бөлүмү никедеги жубайларга Орусиянын кылмыш жаза кодексинин 117 беренеси боюнча кылмыш ишин козгоду. Учурда тергөө амалдары жүрүүдө. Жокерлерди швабра менен сабаган делип аскер бөлүктүн 3 командири кармалды. Бул тууралуу башка прокуратуранын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда аскер прокуратурасы коргоо министрлигинин аскердик бөлүгүндө зомбулуктун фактыларын аныктаган. Бул окуя боюнча кылмыш жаза кодексинин 138-беренеси боюнча иш козголгон. Жоокерлерди уруп сабоого шектелип 3 командир камакка алынды. Бул ишке тиешеси бар башка да жоопкерчиликтүү адамдар такталып жатат деп айтылат маалыматта. Башка прокуратура жарыялаган сүрөттөн жоокерлер пол жуучу швабра жана таяк менен сабалганын түшүнүүгө болот. Кыргыз курамасынын жеңилгенине карабай колдогон көрмандар. Кечи 21 январда Катарда Кыргызстанын футбол боюнча курамасы Ак Шумкарлар менен Сауд Аравиянын Жашыл Шумкарлары оюн көрсөтүштү. Оюнда Кыргызстандын курамасынын 2 оюнчусу Айзар Ахматов менен Кеми Мерк кызылайып, кагазын алып оюндан чыгып калды. Оюн 0-2 эсебинде Сауд Аравиянын жеңиши менен аяктады. Кыргыз курамасынын жеңилгенине карабай колдогон көрмандардын видеосу тарады. Ошондой эле Асиян Каф Facebook'тагы баракчасына дарбазачы Эржан Токотаевдин топту дарбазага киргизбей сактап калгандагы видеосу менен бөлүштү. Коңшу Өзбекстанда той учурунда болгон кайненесинин окуясынан кийин кызды атенеси кайра үйүнө алып кетип калышкан. Бул тууралуу Өзбекстандын жергиликтүү басылмалары жазышты. Видеодон көрүнгөндөй той учурунда келин кайненесине жүгүнгөн. Бирок кайнене өзүнүн нааразычылыгын айтып, кызды андан да төмөн ийилдеп жүгүнтүүгө мажбурлаган. Видеодон кайнене келинге болгон жек көрүүсүн коомчулукка кантип көрсөтүп жатканын көрүүгө болот. Келиндин келин салам ырымын жасаганы кайненеге жакпай калган. Басылма бул окуядан кийин келиндин атенеси кызын үйүнө алып кеткенин жазды. Түндүк Кореяда эки өспүрүм дарама көргөн үчүн 12 жылга кесилди. BBC Түштүк Кореянын сериалдарын көргөн деп айыпталган 16 жаштагы эки өспүрүмдүн Түндүк Кореядагы ачык сот процессинин видео тасмасын жарыялады. Видеого караганда алардын ар бири 12 жылдан оор жумуш кылганга кесилген. Бул жыл менен видео 2022 жылы тартылган. Анда ачык асман алдындагы стадионго чогулган бир нече жүздөгөн жогорку класстын окуучуларынын алдында эки өспүрүмдүн колуна киши салынып турганын көрүүгө болот. Алар Түштүк Кореянын тасмаларын жана видеолорун көрүп тараткан деп айыпталган. Алар чет элдик маданиятка азгырылып жашоосун бузушту деп айыпталат. Интернет желесинде кандай жаңылыктар болуп жаткандыгы менен тааныша алдыңыздар. Эске салсам, жогоруда сиздер уккан жаңылыктар 7-нчи каналдын көз карашын билдирбейт. Бул жана башка жаңылыктарды биздин JTTV.kg сайтыбыздан жана ошондой эле соцтармактагы жайгашкан баракчаларыбыздан окуп көрө аласыздар. YouTube'тан көрүп жаткан болсоңуздар, бизге лайк жана ошондой эле өз пикириңизди калтырганды унутпаңыздар. Кийинки эфирде көрүшкөнчө аман болуңуздар, бар болуңуздар.